негизи эле суроо пайда болот. Эркек кишинин көңүлүн аял киши кантип сындырып алат? Эмне сөзү менен, эмне иш аракети менен эркекти өзүнөн алыстатып алат деген маселеде. Мен бул жерде албетте аял же эркек жак болгум келбейт. Мисалы үчүн кээ бир сөздөр чыгат. Сен дагы эркексиңби? Эркек болуп эмне кылдың? Мындай сасык сөздөр кимге жагат? Мындай жаман сөздөр кимге жагат? Аял тилинен эркек колунан. Аял тилин тийсе эркек колун тиет. А бүгүнчү эң жаманы ушул сасык сөздөр да. Эң жаманы ушул ренжиткен, жибиткен сөздөр. Ичинен жарылып кетейин дейт. Аял кишиге дагы ошентип айтсачы, сен дагы аялсыңбы, сен кызсыңбы, сени карачы, түсүңдү карачы деп айтып атса кимге жагат? Кайсы аялга бул жагышы мүмкүн? Албетте жакпайт, эч кимге жакпайт. Мен бул жерде аял же эркек жак болгум келбейт. Эркектер жагы өтүп алып, эркектер гүл, таза сонун дегим келбейт. Аялдар жакы өтүп алып, аялдарда күнөө жок, эч нерсе жок. Аялдар сонун дегим дагы келбейт. Болгону урматтуу мекендешим, сиз жакшысыз, сиз красавчиксиз. Мен сизге ишенем, атасы, барлыгым, байлыгым, балдарымдын атасы деп мактоо, жылуу сөздөр буга эмне жетсин? Мен каалайт элем Кыргызстандагы бардык үй бүлөлөрдү бекем болуп, бактылуу жашоосун, ажырым болбошун каалайм. Бир дагы үй бүлө ажырашпаса экен деп дуа кылам. Дуаңыздарда амин дешиңиздерди каалайм. Жетим жесир көчөдө калбашын каалайм. Үйсүз тентиреп калып кеткендер болбошун каалайм. Кеткен кыз эч качан кайтып келбесин деп дуа кылам. Үйүздөгү жөнөкөй эле баланы карасаңыз, балабыз канчалык ширин. Өзүнүн жыты бар, өзүнүн бир касиети бар, өзүнүн бир шириндиги бар. Бизге үмүт тартуулайт да жашообузга карата. Аялыңызды карасаңыз да өзгөчө бир сулуу, өзгөчө бир көркөмдүк тартуулайт. Ал жок, сиз жоктой өзүңүздү элестетесиз да. Кудун бир кыл көпүрөнүн үстүндө тургандай элестетесиз. Демек алардын бир нерсе акча алып келсе дагы, алып келбесе дагы, пайда берсе дагы, бербесе дагы, алардын барлыгын өзүңүз сезе билет экенсиз. Алардын барлыгы эле сизге дем күч берет экен да. А бирок сиз эркек болуп туруп, алардын ордуга өзүңүздү коюп көрсөңүз, сиз үйдө эле отурсаңыз кандай касиет бере аласыз аларга? Алар макул ширин экен, алар макул таттуу экен, алар өзгөчө бир касиет берет экен, сулуулук берет экен, үйүңүзгө көрк берет экен, бардыгын берет экен. Бирок сиз үйдө эркек болуп туруп олтуруп алсаңыз, сиз үйгө кандай касиет бересиз? Кээ бирөөлөр сигарет чегет, сасык жыттан башка эч нерсе бербейт. Кээ бирөөлөр арак ичет, ичкенден кийин деп кекириштен башка эч нерсе бербейт. Ошондон кийин эркек өзүнүн ордун билиш керек. Эркек бетон ташып иштейт. КамАЗ шоферлук кылат, таксилик кылат. Бетон менен иштейт, айырмасы жок. Жер казат, туалет казат, бирок ханышадай жашатат аялын. Өзү кор болуп иштесе дагы ханышасын кор кылып койбойт. Биз эркектер бузулбашыбыз керек. Жалкоо болгон учурубузда аялдарыбыз сумкаларын көтөрүп алып көчөгө чыгып калат. Арзуган нерселерин сатып. Урматтуу мекендешим, ойлонушубуз керек. Ойгонушубуз керек. Эркектер белди бүгүп, аялдарды иштетпестен, бул дегени аял кишини үйдө эле кармап отур деген эмес. Аялдын табиятына туура келген жумуштар толтура. Мугалимдик болсун, табип, врачтык болсун, айырмасы жок. Өзүндө каалоо, сизде каалоо боло турган болсо иштесин. Коомдон ордун тапсын. Азыр бизге аял врачтар, аял темасында, тематикасында кесиптикке тиешелүү, негиздүү, билимдүү аялдар жетишпейт, кыздарыбыз жетишпейт. Роддомго барсаңыз өгүздөй бир врач чыгып келет. Ал жерде аял күтүп алыш керек аялды. Ошондуктан кем акылдык кылбастан кыздарыбызды, балдарыбызды окутушубуз керек.